Дүйнөдө климатка жана аба ырайына байланыштуу акыркы 10 жылдыктарда табигый кырсыктардын саны 5 эсеге көбөйүп, 2 миллиондон ашуун адам көз жумган. Курман болгондордун 91% өнүгүп келе жаткан өлкөлөргө туура келет. Кыргызстан дүйнөлүк климаттын өзгөрүшүнө эң аз таасир эткен, бирок баарынан эң көп жабыр тарткан өлкөлөрдүн катарына кирет. Кыргызстандын климаты ар бир 10 жылда 0,123 градуска жогорулап, акыркы 40 жылда 1 градуска ысыган. Бул кичинекей цифра болуп көрүнгөнү менен климатка таасири чоң. Ал сел, жер көчкү, кар көчкү, күндүн аномалдуу ысышына себеп болот. Мисалы, Бишкекте 22 жылдын 22 июлу тарыхтагы эң ысык күн болгон. Абанын температурасы плюс 41 градуска жеткен. Бул 6,3 градуска нормадан жогору дегенди билдирет. Кыргызстан климаттын өзгөрүшүнө карата адаптациялоо иш-чараларына өзгөчө маани бериши зарыл.